Урматтуу достор, өзүңүздөр көргөндөй, биз кайрадан күйөрмандар менен байланышта болуп туруу үчүн өзүбүздүн жаңы долбоорду иштеп чыкканбыз. Албетте, аны өзүбүздүн жеке каналыбызга кирип, катталып көрсөңүздөр болот. Катталуу жөп жөнөкөй мындай: Ютубка киресиздер дагы, мына жерден поиск басып туруп, «Универсал эркекче мелдеш» деп жазасыздар. Монтип видео чыгат. Кирип туруп эле могул жерден подписаться ны басасыздар дагы, подписаться болгондон кийин коңгуроону басып койсоңуздар, сиздерге видео кирген сайын өзү кабар болуп барып турат. Көрө бересиздер, бизден кабардар болуп турасыздар. Анан бул кайрылганыбыздын себеби, туугандар, биздин видеолорубузду айрым видео уруулар которуп алып, өздөрүнүн каналына киргизүүдө. Биз аларга эскертебиз: антип биздин видеону алып, биздин мээнетибизди текке чыгарбагыла, бирөөнүн мээнетин баалашты үйрөнгүлө, өзүңөр мээнет кылгыла. Антпесе биздин автордук укугубуз бар. Акыркы жолу эскертебиз, антпеңиздер. Дагы бир жолу ушинтип нервке тие турган болсоңуз, киргизип коем эркек айтайын. Ушундай кылабыз. Ошончолук даражага жеткизген үчүн биз нервден кармай албай атабыз. Биздин каналга катталып, алардан этет болуңуздар. Видеолор дагы бир жолу. Ар бириңиздердин комментарий, ой пикириңиздерди окуп атабыз. Биз азыр окуп, кызыктууларды окуп билип, ошодон сценарий кылып атабыз. Буюрса, дагы да сиздер менен чогулабыз. Универсал, алга!